Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандес балбандар! Биз бүгүн Араван жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Араван районуна караштуу Гүлбар айылдык аймагында турабыз. Гүлбардан окшош өспүрүмдөр сатууга коюлуптур. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Кандай өспүрүмдөр чыгат, мына маалыматына чогуу күбө болобуз. Экөө тең темир көк өспүрүмдөр экен. Бизден алыстабай туруңуздар, ээси маалыматты берет буюрса. Буркан ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Расул, келгин. Келдик. Ден соолуктарыңыз жакшы, иштериңиз жакшыбы? Тынчсыңбы, иштер жакшыбы? Жакшы, шүгүр. Окшош чек жеген өспүрүмдөрдү сатууга коюпсуз буюрса. Кудай кааласа, өтө күчтүү өспүрүмдөр келди, Расул. Күчтүүлөр келди тең. Күчтүүлөр келди, кудай кааласа. Эми бул биринчи номерде ушудан баштай берели, э? Ооба. Бунун эми маалыматын өзүңүз кичине көрүүчүлөргө айтып өтүң. Өтө бул өспүрүмдөй аттай эле көрүнөт экен көкүрөктөрү. Мүчөлөрү, көкүрөктөрү чоң аттыкындай эле, бирок өзү жашы 2 жаш. Жашы бышты кунан. Кунан, эми кунан болду, 2 жаш. Башка убакты сынды бериптир буюрса, башы дагы чоң экен, э? Көкүрөктөрү кара, чоң аттын мүчөлөрү дагы чоң аттын мүчөсүндөй. Мойну дагы жоон экен. Эми муну дагы бастырып дагы көрсөтөбүз азыр, э? Бастырып көргөзөбүз. Мындай калыс болсун. Эми породасы, бою тууралуу кичине маалымат берип алайлы. Бою 1,60ка жетпей калат, 1,55тен өйдө. Бою 1,55тен өйдө, 60ка барбайт. 60ка барбай калат, ооба. Тик моюн экен жаныбар. Аркаларында өзү кара, сору. Сору мына. Чоң аттын мүчөсүндөй да. Квадрат нерсе экен да, алды аркасы бири бирине дал келип, э? Ооба. Өтө. Породасы эми кандай деп келди мунун? Породасыны буну Европа деп. Европа? Ооба. Европа деп алып келдиңиз. Ооба. Төрт казыгы таза. Төрт казыгы, кудай кааласа. Жеп ичкени буюрса териде турат мындай. Жеши өтө күчтүү бирок, Расул. Жеши күчтүүбү? Ооба, жеши вообще мокурга эч бала койбойт, таптаза алып жейт экен. Өтө кора экен. Кора. Ооба. Жетелейсиңби эми мындай бир жетелеп көрсөтүп койчу. Чабандес жетелеп көрсөтүп берсе эми, туугандар, мына биринчи номер. Кличка койдуңуз, койбодуңузбу эми буга? Кличканы балдар Тумар деп коюшуптур го, баягы Тумар деген бир ат бар эле го, ошого окшоштур. Тумарга окшоштуруп Тумар деп коюшту. Мынакей өспүрүм издегендерге кунан экен болгон азыр. Жүгүрүп жүгүрүп неме кылың? Жазга деп эле коелу эми, кунанга кунан болду да. Кунан, кудай кааласа. Эми Мына башты тиге алып жүрөт экен, э, мойнулары да мына портерге байланып тургангончо билинбептир, моюндары да узун экен, э? Моюндагы ойноктогонун көрүп турасыздар. Өзү дагы өтө курс нерсе. Бияка жүгүрүп койгонбу? Бул минилген эмес азыр, э? Тек. Тек, тек, тек. Өтө чарс нерсе экен, э, мындай ойноктоп. Жаныбар. Кудай кааласа, күчтүү палбан ат бугудай. Келечекте кудай кааласа бир чоң жыйындын аты болот да. Кудай кааласа, күзгө, кышка барып үйрөтсө болот экен да. Кичине узагыраак бастырсаң. О, нар жака жетелесең, нар жака. Узагыраак айланта бер, айланта бер. Мына көрүп турасыздар, туугандар. Тумар деп кайман атты да жараштырып коюптур өзүнө. Кашкаларыны, баш кабагына, мына моюн, сору, сын, сыпат келишип калыптыр. Эми баасына токтолбойлубу Тумардын? Баасына 220 деп эле койдум. 220 000 сом. Ооба. Сүйлөшүүлөр, доставкалар болот буюрса. Сүйлөшүүлөр, доставкалар болот. Кудай кааласа, немеге өзүң жазып коесуң, долларга. Долларга чагып жазып коесуң, 220 000 сом деп айтылды, туугандар. Бизден алыстабаңыздар. Эми экинчи номердеги өспүрүмдүн маалыматын сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар, туугандар. Мына экинчи номердеги өспүрүмдү көрүп турасыздарбы? Мына баш кабак, моюн, көкүрөк сын көрүп турасыздар өзүңүздөр. Айтпаса деле өзү көрүнүп турат. Бул эми маалымат, породасы кандай болуп калат бунун экинчи номердеги? Породасы Орловский, Расул. Орловский рысак. Орловский рысак деп келди мага. Экөө бири-биринен өтөм дейт го бир. Ооба. Мына көкүрөк эмелеринде бунда төрт казыгы таза тияктар. Төрт казык, жеби, жеп ичиши бар жогу, кудай кааласа. Законы көкүрөктөрдү көрдүңбү? Көкүрөк. Чоң аттай. Ооба, чоң аттын көкүрөгүндө. Өзү өтө курч күлүк нерсе. Жашы кандай болуп калат мунун? Бунун жашы 3 жаш да эми биздин Бышты. эсепте 3 жаш болду же. Бышты болду. Ооба. 3 жаш. Бышты болду. Мунун эми документи эле жок. Документ эле жок тең. Ооба. Документи эле жок, документи. Бунун аркалары дагы бир субагай нерсе экен, э? Ооба, өтө узун субак. Муну да жетелеп көрсөтөбүзбү көрүүчүлөргө? Жетелеп көргөзүп коебуз, жетелеп. Мындай резкий эле. Мына көрүп турасыздар, экинчи номердегини дагы жетелеп мына көрсөтүп берет. Аркаларында мына сооларын тарта албадык эле турган жеринен. Эми бунун бою канча экен? Боюн дагы кичине чыгарылыш Бунун бою 1,60тан өйдө. 60тан өйдөбү? Ооба, 1,60 дей берели, 1,60ка өлчөп ала берет. 60ка өлчөп алат. Ооба, 1,60тан. Кайтарып, кайтарып. Мойну аяга караганда да узунураак ба? Бунун мойну бар жогу узун, ооба, кыйла. Арка алды бирдей. Ооба. Эми кудай кааласа, дагы өсөт да. Булар өсө, жоонуруп атат, расы. Бул минилген экен, э? Ол эми бир эки жолу минилген экен, туруз мен үйгө келгенден Мындай бери. кыска кармап турчу, эми аркаларын тартып коелу. Кыскараак кармап. Кыскараак кармап. Сизде минилбеди? Жок, мен келгенден бери минген убакыт болбоду туруз. Буга эми эмне деп койдуңуз кличканы? Буну балдар Океан деп атап эле, Океан деп коюшту окшойт. Океан деп коюшту. Наракка буруп, башын наракка каратып турса. Окшош экен деп. Бул минилген. Даяр. Минилген, ооба, минилип үйрөтүлгөн, анан такаланган дагы, бул такалап коюшкан экен ошо балдар. Да, минилгенде такаланган экен да. Ооба. Буга эми баары тарбия керек эми. Тарбия керек эми, бул эми бир эки үч жолу эле минилген деп келди да магачы. Үстүнө чыгылган экен десе, Ооба, үстүнө мындай чыгылган эми. полный тарбия көрө элек. Жок. Чабан десе, палубаны келсе, тарбияны берип, мынаса болот экен. Мынакей, көрүп турасыздар, Океан экинчи номердеги басыгы дагы бир өзгөчө басык экен. Эми буга баасын айтыңчы эми. Бунун баасыны, мунукун дагы чөнтөк баа эле кылып коелу, рас. Чөнтөк баа. Жеңил эле кылып. Документ эле. Номерлериңизди айтып өтсөңүз эми. Номерлер 773 менен +996 773 менен 42 42 02 45. 02 45 номери менен байланыша бересиздер, туугандар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Жакканны алып калыңыздар, саламатта калыңыздар.